Саламатсыздарбы? Сабагыбызды улантабыз. Сөздүк логикалык тест, сүйлөм толуктоо бөлүмү. Биз буга чейинки сабагыбызда себеп натыйжалаш сүйлөмдөр, аларды уюштуруучу каражаттар жана себеп натыйжалаш сүйлөмдөрдү иштөө боюнча сабагыбызга көңүл бурганбыз. Ал эми бүгүнкү сабагыбызда карама каршы сүйлөмдөргө токтолобуз. Карама каршы же болбосо каршылашпаганыкы сүйлөмдөр деп жүрөбүз. Демек бул жерде сөзсүз түрдө сүйлөмдө берилген ойлор бири бирине карама каршы мааниде турат. Карама каршы же болбосо каршылаш сүйлөмдөрдү себеп натыйжалаш сүйлөмдөрдөй эле кызматчы сөздөр уюштурат. Тескерисинче, ошентсе да, антсе да, андай болсо да, карабастан, бирок деген сыяктуу кызматчы сөздөр каршылыкты билдирүүдө же каршылаш сүйлөмдөрдү уюштурууда колдонулат. Жана ошону менен эле бирге бул сөздөр бизге ачкыч сөз катары кызмат кылат. Ачкыч сөздөр сүйлөмдүн шаблонун эске тутуп калуу деген эрежени биз ар дайым эсибизден чыгарбашыбыз керек. Демек, кызматчы сөздөр же болбосо кайсыл сөздөр каршылаш сүйлөмдөрдү уюштурат, биз жогоруда карадык. Ал эми бизге жардам берүүчү ойдун негизине ээлеген сөздөрдү дагы эске тутуп калууну азыр улантабыз. Кантип эске тутуп калсак болот жана кантип белгилеп алсак болот. Жана ошону менен эле бирге сүйлөмдүн шаблонун же сүйлөмдөгү ойду эсибизге тутуп калуу эрежелерин унутпайбыз. Анда эмесе каршылаш сүйлөмдөрдү толуктоо боюнча тесттик тапшырмаларга токтолобуз. Мындай жаңылыш пикир бар. Кереги жок, анткени дейт. Бул жерде ачкыч сөз катары анткени деген байламтаны белгилейбиз жана жаңылыш пикир деген сөзгө көңүл бурабыз. Демек, жаңылыш пикир дегенге көбүрөөк көңүл бурушубуз керек жоопту туура табуу үчүн. Демек, дарыларды алдын ала камдоонун кереги жок, анткени алардын жарамдуулук мөөнөтү бар. Албетте бул туура ой, бирок бизде бул жаңылыш пикир катары кабыл албайбыз. Жооп туура эмес. Эс тутумду машыктыруунун кереги жок, баарын жазып алып турса болот. Демек, буну биз жаңылыш пикир катары алсак болот. Туура жооп катары кармап турабыз. Кийинки жооп: эски буюмдарды сактоонун алар көп орун ээлейт. Буну эгерде биз жаңылыш пикир катары кабыл алсак, анда туура эмес болуп калат. Ошол себептүү бул жооп туура эмес. Зарыл нерселерди сатып алуунун бул тууралуу өкүнүп калуу мүмкүн дейт. Демек, зарыл нерселерди сатып алуу, анан өкүнүп калуу деген сүйлөмдөр логикалык жактан туура эмес. Биз Б жоопту туура жооп катары кабыл алабыз. Мындай жаңылыш пикир бар. Эс тутумду машыктыруунун кереги жок, анткени баарын жазып алып турса болот. Демек, эс тутумду машыктырбай эле коюш керек деген пикир жаңылыш деп алсак болот. Мына ошол себептен Б жоопту туура катары кабыл алабыз. Кийинки тапшырма: айрым окуучулар болушат дейт. Бул жерде окуучунун сапатын билдирген, сыпатын билдирген, анын мүнөзүн билдирген сөз келиш керек. Бирок алар дейт, келип сабакты окушат. Демек, каршылаш сүйлөм болуп атат. Бул жерде окуучулардын мүнөзүнө сабакты окугандыгы жөнүндө ой карама каршы келиш керек. Ачкыч сөз катары бирок, анан сабакты деген сөздөрдү эске тутуп калабыз. Жоопторго көңүл бурабыз. Тентек болушат, жөндөмсүз дейт. Начар окушат дейт. Демек, бул жерде каршы ой жок. Биз сүйлөмгө кайтып барбай туруп эле жооптордун ортосунан эле чечим чыгарсак болот. Тентек болсо, жөндөмсүз болсо, бирок алар начар окуйт деген туура эмес. Акылдуу болушат, жөндөмдүү болушат, бирок начар окушат дейт. Кээ бир окуучулар акылдуу болушат, бирок алар жөндөмдүү келип начар окушат дегенде, демек экинчи сүйлөмүбүздөгү ой бири бирине дал келген жок. Мына ошол себептүү Б жооп дагы туура эмес. Кээ бир окуучулар тентек болушат, бирок алар зирек келип сабакты жакшы окушат. Туура жооп катары мына ушул жоопту кармап туралы. Г вариантын карайбыз. Кээ бир окуучулар акылдуу болушат, бирок алар зирек келип. Демек, акылдуу болгондон кийин алар сөзсүз түрдө зирек келет. Демек, бул жооп туура эмес. Биз В вариантын алабыз туура жооп катары жана сүйлөмгө коюп көрөбүз. Айрым окуучулар тентек болушат, бирок алар зирек келип сабакты жакшы окушат. Мына ушул вариантты тандап алганда гана
Сүйлөмдүн биринчи бөлүмү менен экинчи бөлүмүнүн ортосунда каршы ой келип чыкты. Демек туура жооп В варианты. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Скандинавия өлкөлөрүндө аба ырайы өтө болуп, адамдар жай көрбөгөнү менен алардын үйлөрү абдан болуп, жашоо шарттары да абдан. Демек жай көрбөгөнү менен деген сөз ачкыч катары алабыз. Ошону менен эле бирге аба ырайы. Аба ырайы жөнүндө сөз болуп атат. Аба ырайыга сүйлөмдүн экинчи бөлүгү каршы ойду берүүсү керек. Андан кийин жоопторго көңүл бурабыз. Жай көрбөгөнү менен дегенден кийин бизге ой кетиш керек. Демек жай көрбөсө аларда ар дайым суук болот деп. Мына ошол логикадан улам биз бул жердеги А жана В вариантты шарт эле туура эмес жоопко кетиребиз. Себеби жай көрбөгөн жерде сөзсүз түрдө суук аба ырайы болот. Б жана Г вариантын карайбыз. Скандинавия өлкөлөрүндө аба ырайы суук болсо, дейт, бирок үйлөрү жылуу, жашоо шарттары мыкты. Б вариантын туура жооп катары кабыл алып туралы, бирок Г вариантына да талдоо жүргүзө кетели. Эгер аба ырайы суук болсо, үйлөрү да суук болсо, жашоо шарттары да начар болсо, анда бул Г вариантын тандап алсак, каршы маанидеги сүйлөмдөр уюшулбайт. Мына ошол себептен улам биз Б вариантын тандап алабыз. Коюп көрөбүз сүйлөмгө. Скандинавия өлкөлөрүндө аба ырайы өтө суук болуп, адамдар жай көрбөгөнү менен алардын үйлөрү абдан жылуу болуп, жашоо шарттары да абдан мыкты. Демек туура жооп Б вариантында. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Ал канчалык даярданганына карабастан сынактан таң калыштуу дейт. Демек карабастан деген бул жерде каршылаш сүйлөмдү уюштуруучу каражат грамматикалык. Анан таң калыштуу деген сөздү ачкыч сөз катары карайбыз. Демек даярданууга натыйжасы, сынактагы натыйжасы карама каршы келиши керек. Мыкты даярданганына карабастан өткөндүгү таң калыштуу дейт. Жок. Бул жооп туура эмес. Мыкты даярданса, өтпөй калгандыгы таң калыштуу болуш керек эле, ал эми өткөндүгү таң калыштуу эмес. Андан кийин начар даярданганына карабастан сынактан өтпөгөндүгү таң калыштуу дейт. Бул дагы таң калыштуу ойду туюндурбайт. Жооп туура эмес. Мыкты даярданганына карабастан сынактан жеңгени таң калыштуу. Жооп туура эмес. Мыкты даярданса сынактан жеңишке жетишмек. Жеңбей калганы таң калыштуу болушу керек эле. Кийинки жоопко көңүл бурабыз. Ал канчалык начар даярданганына карабастан сынактан өткөндүгү таң калыштуу. Демек начар даярданды, бирок сынактан өтүп кетти. Ушул учурда гана биз каршылаш маанидеги сүйлөмдү уюштура алабыз. Ал эми каршылаш сүйлөм экендигин биз карабастан деген жардамчы сөз аркылуу билип жатабыз. Кийинки тапшырма. Кумурсканын дөмпөйгөн уюгун киши аз чыгаар, бирок бул дөмпөйгөн нерсе уюктун үстүңкү гана кабаты экендигин бардыгы эле анын негизги бөлүгү жатат дейт. Бул жерде биз жоопторду карап туруп, аз чыгаар, бирок үстүңкү гана бардыгы эле деген сөздөрдү ачкыч сөз катары карап, анан аз чыгаар деген сөз айкашы бул көбүнчө көрбөгөн, билбеген, укпаган деген сыяктуу терс маанидеги сөздөргө таандык болгондуктан көргөн, билген деген эки жоопту туура эмес катары кетиребиз. Себеби дегенде көргөн киши аз чыгаар же билген киши аз чыгаар деп айта албайбыз. Себеби көрбөгөн, билбеген, укпаган, байкабаган деген сыяктуу сөздөр менен айкашат бул сөз. Демек биз А жана Б вариантын карайбыз. Б вариантын карай келгенде анын негизги бөлүгү башка жерде жатат дейт. Эч убакта кумурсканын үстүңкү уюгунун үстүңкү бөлүгү башка жерде, ал эми астыңкы кабаты башка жерде жатпайт. Дал ошол эле дөмпөйгөн уюктун эле астында же болбосо жер астында жатат. Мына ошол логикадан улам дагы биз жоопторду кайра сүйлөмгө алып барып койбостон эле А вариантын туура жооп катары тандап алабыз. Кумурсканын дөмпөйгөн уюгун көрбөгөн киши аз чыгаар. Бирок бул дөмпөйгөн нерсе уюктун үстүңкү гана кабаты экенин бардыгы эле биле бербейт. Анын негизги бөлүгү жер астында жатат. Же болбосо дагы бир аркасынан коюп көрө турган болсок сөздөрдү.
Мисалы үчүн жер астында, башка жерде жана жер астында деп атат. Бул жерден биз шарт эле башка жерде деген жоопту алып таштасак болот. Себебин жогоруда айттык. Эч убакта кумурсканын үстүңкү бөлүгү башка жерде, ал эми астыңкы бөлүгү башка жерде жайгашпайт уюгу. Ал эми жер астында деген эки жоопту карасак, демек билген анан көрбөгөн дейт. Азыр эле айттым, ас чыгаар деген сөзгө каршы биз көбүнчө билбеген, көрбөгөн, укпаган деген сыяктуу терс маанини берген сөздөр менен колдонобуз. Мына ошондон улам А вариантты бул жактан дагы туура катары тандап алсак болот. Мына ушул сыяктуу ачкыч сөздөр, сүйлөмдөрдү уюштуруучу грамматикалык каражаттар жана логиканы иштете билүү сүйлөм толуктоо тесттерин туура иштөөдө бизге зор жардамын берет. Ар бир сүйлөмдү окуганда эле шаблонду сүйлөмдүн тулкусун эстеп калуу дагы кайра сүйлөмгө кайрылып убакытты коротууга алып барбайт. Мына ушул эрежелерди биз эске туткан болсок жана аны колдонуп үйрөнө ала турган болсок, сүйлөм толуктоо тесттерин оңой эле аткара алабыз. Дагы бир жолу кайталайм. Дагы бир жолу көрүп атабыз экинчи сабагыбызда ар бир сүйлөмдү бош орундарга сөздөрдү алып барып кайра коюп, кайра окуп кыйналбай эле сөздөрдүн арасында деле туура байланышты уюштуруу аркылуу биз сүйлөм толуктоо тесттерин туура иштей алсак болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактан кездешкенче саламатта калыңыздар.